Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Мындан 5 күн мурда бизге кайрылуу түшкөн. Бишкек шаарынын тургундары, бүгүнкү күндө кичинекей Алиана аттуу кызы, 5 жаштагы кызы Турция мамлекетинде, Стамбул шаарында кандын рагынын курч түрүнө кабылып, операция болуптур. Аллахым, сен мага жардам бер. Мен деген пересадкам деген жакшы өтсүн. Сен мага абдан жардам бересиң. Сен мен деген айыктырып, көңүлүмдү көтөрөсүң. О Аллахым, мен сени абдан жакшы көрөм. Амин. Ошо клиникага 8000 доллар карыз болуп калышкан экен. Ошону чогултуп болгула деп биздин Өмүр дарагы кайрымдуулук уюмубузга кайрылышкан эле. Мына 5 күндөн бери биз тынбай ошол сумманы чогултуп, ашыгы менен чогулттук. Бул жерде 8500 доллар, 78 000 сом бар. Ушул сумманы биздин кыргыз элибиздин кайрымдуу, берешен мекендештерибизден Өмүр дарагы кайрымдуулук уюму көпүрө болуп чогулттук. Кайрымдуу, берешен бир туугандарыбыздан Аллах ыраазы болгон болсун. Биздин кичинекей бөбөктөрүбүз ооруп калса, ар дайым биргеликте бололу. Ушул сумманы, сиздерден чогулган сумманы Алиананын атасы Бекенге берип коеюн, эсептеп алыңыз. Чоң рахмат сиздерге, сиздердин жалпы жамаатыңыздарга, кыргыз элине, баарыңыздарга чоң рахмат. Аллахым ыраазы болсун. Сиздердин көрсөтүп аткан колдооңуздар, которгон акчаңыздар мынакей эжелер аркылуу бизге дагы келип жетти толугу менен. Чоң рахмат баарыңыздарга. Аллахым ыраазы болсун. Үй бүлөңүздөрдө тынччылык болсун, бала бакыраңыздар оорубасын. Сиздер дагы ушундай эл менен биздей болуп, баягы кыйналып аткан адамдарга көпүрө болуп, аябай жакшы иштерди кылып атасыздар. Кудайым колдосун силерди же. Силерге дагы иштериңерге ийгилик, бала бакыраңыздар менен тынч, аман эсен болуңуздар. Чоң рахмат силерге дагы. Кызыңар жакшы болуп кетсин. Ушу биз чогулткан каражат керегиңерге жарасын. Аллах шифасын берсин кызыңарга. Чоң рахмат. Мен Жумагулова Алиянанын атасымын. Атым Бекен. Бизге чогулган акчадан азыр Турция мамлекетине жаңы барган Өмүрбеков Ахмет. Ахмет Өмүрбековдорго, алар дагы ушу биздей болуп дарыланган жатышат, жаңы барышты. Анан сиздерден түшкөн акчаны Ахметтер менен дагы бөлүшөлү деп чечтик. Алар дагы ошо биз көргөн күндү көрүп, биз көргөндөй азыр кыйын абалда турушат. Анан калыстык кылып, муну бөлүшөлүк деп чечтик. 1000 долларын ушу Ахметтерге берелик деп чечтик. Силердин дагы, эже, акчаңар чогулуп, Ахметтин операциясы ийгиликтүү өтүп, Кудай буюрса, баары жакшы болот. Кайгырбаңыздар. Кыргыз элим бар экен, кыргыз элибиз мына ушуга чейин бизге да жардам берип келди. Коркпоңуздар, күчтүү болуңуздар. Ахметтерге дагы жакшы ийгиликтерди каалайбыз. Жакшы операциясы жакшы өтүп, акча тыйыны жакшы чогулуп, ошол мынтип бизге колдоо көргөзгөн фондко, силерге дагы чоң рахмат. Ошол мынакей бул 1000 долларды алып коюңуздар. Рахмат, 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 кыргыз элим, ушундай жардам бергениңиздерге. Фонд, силерге дагы ишиңерге ийгилик. Силердин кызыңар да аман эсен айыгып кетсин, балдар оорубасын, эч убакта эне атасын ыйлатпасын. Ошолордун келечеги кең болуп, аман эсен айыгып кетишсин. Айтканыңыз келсин. Урматтуу кыргыз элим, биз ушул сиздерден чогулган. Толук сумманы буларга доллар керек экен, долларды сатып бердик. Толук сумма отчету менен болот. 8500 доллар сатып алып, Алиананын атасына тапшырдык. Мындан кийинки сборлордо да биз менен бирге болуңуздар. Кыргызстандагы ооруган балдардын өмүрүн сактап калууга биз менен бирге болуңуздар. Баарыңыздардан Аллах ыраазы болсун. Кимдер салым кошкон болсо, ден соолукта болуңуздар, ар дайым биз менен бирге болуңуздар.